Ужас. 2023 жылдын октябрь айы Бишкекте УКМК кызматкерлери Кыргызстандын эң таасирдүү криминалдык лидери Камчы Гөлбаевди атып өлтүрүшкөн. Атайын кызматтын башчысы Камчыбек Ташиев ал жоон жерден өлтүрүлбөгөнүн, мунун артында терең маани бар экенин билдирген. Мне пришлось принять решение о ликвидации воров в законе. Понимаете? Ради государства. Андан кийин эмне болгону баарынын эсинде. УКМК Камчы Гөлбаевдин жалпы баасы 1 миллиард долларды түзгөн мүлкү мамлекетке өткөнүн билдирген. Бирок Клоп менен Темиров Лайф документтерди изилдеп чыгып, Гөлбаевдин алдынгени мамлекетке эмес, Ташиевдин досунун колуна өткөнүн аныкташты. Бул кандайча болуп кетти?